Ассалому алейкум, туугандар! Бак фирмасына дагы көчөттөр келди, туугандар. Ким кандайдыр бир көчөттөрдү алам деп, бирок жетпей калган болсо, келсеңиздер болот, туугандар. Ким, мына төрт киши отурабыз, туугандар, бир 200дөн лайк басып бергиле, рекке чыгарып койгулачы. Анан бисмилля, кеттик. Лайктан ургула, тыпылдатып рекке чыгарып бергиле. Книпам көчөт келген жок, рекке чыгарып бергиле. Аха, ай, молодцы! Ким биринчи жолу кирип атса, подписка баскыла, туугандар. Мына Туркиядан келди көчөттөр, туугандар, машалла. Мына, туугандар, мына 5-7, анан 200-ка алып мине бербегилечи, силерден сураныч, туугандар. Андан эч кандай пайда жок. Анан көрөктө мынандай рефрижератор сатып алгыла. Мынаны азыр Германиядан ушундай состоянияны где-то бир 50 000 долларга тапса болот да. 50 000 долларга алып келип койгула ушундайдан. Мына бир айылда 10дон, 20дан жок дегенде, кичине айылдарда. А чоң айылдарда ушундайдан 100дөн, 200дөн болуш керек да, туугандар. Мисте көчөт келбеди, мисте көчөткө заказ албадык. Мына лайкты басып бергиле, баскыла. Так, 50 киши, 100дөн баскыла, рекке чыгарып койгулачы. Гана кеттик. Аха, лайкты баса бергиле. Гиляс келди, основной жеромини алма келди. Жеромини алма сурагандарга жеромини келди. Мына Мерседес Акторс, мына ушундай состоянияда Германиядан 50 000 еврого тапсаңыздар болот да. Мына азыр Кыргызстандын баардык жерин бак кылдырып атабыз. Мына ушуларды бир жака ташып сатышыбыз керек болот да. Анан кийин силер баардыгыңыздар эле 5-7, 200-ка, дагы эмне бала деген машинелерди алып келип минип алсаңар, туугандар, токтоткула ошолордуңарды. Матиз мингиле, болду. Мына Камчыбек Ташиев айтты го, жашыл Матизге отурайлы, баардыгыбыз отурайлы дагы, а үйүбүздүн жанында мынандай бирден фура болсун. Мына мисалы үчүн, мына 30 Адыр айылында жок дегенде 200 ушундай фура боло турган болсо, эртеге биз өстүргөн гилес, алма, шапталы баардыгын Кытайга ташышыбыз керек да. Скина бар эле, азыраак бар, только чаңдаштырганы бир адамга 10дон эле берип атабыз, аз аздан. Мына, туугандар, силерге менин айтканымда, силерден сураныч, мына 5-7ге кызыкпагыла, 5-7нин ордуна мынандай алып койгула. Мына целый дом да, холодильниги бар өзүндө, момундай, момунун ичинде полностью казан, табак бар, жогу бар. Любой жерге токтоп алып, монун ичинде мына мисалы үчүн жаш үйлөнгөн жубайлар болсо, беймарал. Жок, айдайсың, айдайсың. Мына. Алейкум ассалам, Байман, кандайсың, жакшысыңбы? Көчөттөрүң келип сүйүнүп калдың. Кудай кааласа. Келип эле адамдар жеромини сурап атабы? Ооба, сурап. Жеромини алма базарга киргенде башка алмалар токтоп калат да. Мен да скина. Скинаң бар? Бар, канча керек? 10 адам, бир адамга 10дон ашырбай бергин, майлыбы? Только опыленияга бергин. Болду. Сорт отургузуп бербегин. Макулбу? Болду. Хорошо? 10дон ашырбагын. 10дон. 2ден, 3дөн, 5тен, 10дон ашыр. Только опыленияга бергиле, майлыбы? Болду, хорошо. Только опыленияга. Башкага бербегиле. Болду. Мынадан эмне келди? Жеромини? Регина Зират келди основной. А, Регина келдиби? Регина. Регина. Каракулжа, Каракулжанын көчөтү келиптир да, Регина. Каракулжа. Нет. Наоборот. Мындай кылып бурду. Сизге баягы күнү жаздым эле, Айгүл. Немеге, WhatsAppка жазгыла, карындашым. Мына өдөдө стикерде номер меники. Скина кимге керек болсо, келгиле. Скина бир адамга 10дон ашырбай берип атабыз, только опыленияга. Мына бизге заказ берсеңиздер, мына Анжелино, Стенли, мына Приция бар, 3000 Приция бар, 1000 Рубиста бар. Мына лейлектиктер, төө моюндуктар алып отургузгула. Лейлек, төө моюн, кадамжай силерге өтө сонун болот. Ушудан бар. Так, Скарлетт Супер бар, мына кара кулжага. Мындан 3000 калдыбы? 3000 бар экен. Азыр 2000 эле калды, 1000 алып кетишти. А, 1000ин алып кетти, 2000 калыптыр. Жеромини келди, 3000 штук келди. Гала бар, а? Гала бар, ооба. А, гала бир 1000 штук? 2000. 2000 штук гала бар экен. Golden Rangers барбы? Бар. Бар экен. Азыраак эле калды. Розыглоу бар, а? Розыглоуң? Розыглоу бар, 2000дей. 2000дей бар экен да. Индерет Стори барбы? Жок. Калбады. Зират бар, а? Келди азыр, а? Скина опыленияга только 10 штуктан ашырбай беребиз скинаны. Алып келип койдук. 10 штуктан ашырбайбыз. Регина келди азыр, а? Келди. Кордия келбедиби? Кордия келбеди. Кордия кошуш керек эле деп. Эшме барбы? Gel göstereyim sana. Вильямс келбеди, а? Вильямс жок, келбеди. Вильямс келтиришиңер керек эле да. Вильямс. Так, Black Splendor, Black Ambler келиптир. Мына ушундай слива бар, томолок. Black Splendor деген. Так, суроолорго жооп берели. Кайсы жерде болуп атсадыр да, скина гиляс каяктан алып келдиңиздер эле? Түркиядан алып келебиз бул көчөттөрдү. Штук канча сом? 3. Так, гиляс менен жаңгак 450 сом, калганы бардыгы 360 сомдон. Gel. Скина мага керек эле бир түп. Келе бергиле. Айгүл. Кулпунай көчөттөр барбы дейт. Кулпунай көчөт түгөндү. Келерки жылкыга заказ бериле же күзгүгө. Мен да скина көздү алдым, көгөрүп калды. Палбаным, кандайсың? Иштериң жакшыбы? Мына Сыймык деген жигит. Мына ушу Сыймыкка номериңди айтып кой, Сыймык. 0557 57 67 75. Мына ушул жигитке эме боюнча, заказ боюнча скина жөнөтөт ушул. Бардык жерге скинаны ушул жөнөтөт. Фураны көбөйтөлү, туугандар. 5-7 баягындай двухсотка, ондой мындай баягындай машинелерди минбей эле койгула. Матиз айдайлы дагы, бирок үйүбүздө бирден мындай фура турсун. Любой шаарга мына биз өндүргөн нерселердин бардыгын шыпылдатып жеткирип турасыңар. Мына Отсадырдын өзүнөн эле бир жок дегенде бир 2000 фура керек. Антип тантырап көрүнгөндүн эшигин шыпырып жүрбөйсүңөр. Бай болуп жашайсыңар. Бир рейс Кытайга, бир рейс черешня уруп коесуңар дагы, бир рейстен 50 000 доллар кармап алып жата бересиңер. Мына стикерде номер меники 500. Жакшылап көгөрөт, ошон үчүн скин алдым же. Так. Алма, гала сорту, редшифт сорту барбы? Гала дагы, редшифт дагы бар. 360 сомду. Малина көчөт дагы бар. Малина көчөт бар. Личкага жазгыла, малина алам дегендер. Гилас көчөт канча сом? 450 сом, 5 доллар. Кымбат сатылган лапшагандар дейт. Оштон алсак болобу дейт. Отсадырдан аласыңар. Шабдалы көчөт сорту кандай айтылат дейт. Шапталы көчөттөн Байман, шапталы көчөттөн эмне калды? Бореал эле бар. Ана Светледи келди. Светледи келди? Ооба. Светледи келиптир. Светледи менен эмне дедиң? Royal Glory? Жок, Бореал деген эле бар. Бореал. Кабанын окшош түгү жок алда. Бореал деген түгү жок алында. Глохевендин эле түгү жок да. Скинанын сорту кызыл болобу же сарыбы дейт. Кып-кызыл болот. Скинаны көрсөтөйүнбү? Скина мындай болот азыр. Скина гилас мындай болот. Кап-кара болот. Бул өзү сорт отдельный, бирок мощный опылитель да мына сорт. Отдельный сорт бул өзү, мына скина. Мына бардык гиластарды ушул чаңдаштыра алат. Мына мурдакы биздин баягы эгип алып, 15 жыл, 20 жылдан бери түшүм бербей аткан гиластерди дагы чаңдаштырат. Мынаны бир арчып коюшуң керек экен, сонун кылып. Көрүнбөй калат. Кеңири жаза бересиз да. Жазыл. Жазып эмне аласың? Жок. Жаза албайм. Биркага жазып алат да. Эмне керек сизге? А жаңгакта каласың ба? Жаңгак. Ооба, жаңгак Фернор бар, Чандлер бар. Каяка келген? Эбеге келген дейт. Каяка? Мурдашка. Алай мурдашка Скарлетт Супер Жеромине. Эко реза сонун түшөт. Жеромине. Анан Регина деген гилас алгыла. Ояка. Ошол үчөө. Кокон гилас Регина, ошол сууктуку. Жок. Эме, мяк алайлы. Алмурут. Качан деген? Конференция бересиңби? Конференция жок да. Вильямс калдыбы? Кармен жазып. Кармен бер. Кармен жаз. Кармен жакшы. Скарлетт Суперден 5ти, Жероминден 5ти. 6 6дан экен. Жероминиңер калды беле? Жеромин ошо бир 5-6 тана калды. Ошону бер. 5-6 Жеромин, анан Скарлетт Суперден 5өөнү, анан Кармен эмени берип кой. Ошол жакшы. А Регина гиласыңан бер. Кармен. Хотя Кармен деген Кармен деген ошо конференция сар кызында. Сон сорт. На, нактан бер. Скина көчөт канчадан келди? Скина көчөт бир складтан бир складка алып келип койдук. Бар эле бул. Азыр Регина менен Зират келди. Каракулжанын товары келди да азыр. Азыр Каракулжага Скарлетт Супер Жеромини бар. Каракулжага Регина бар. Каракулжалыктар. Так, 51 лаңгар. Так, мынау кара койлуктар келип алып кеткиле. Силерге сонун түшөт ушулар. Биз 30 адырдабыз. Туугандар, 30 адырда. 30 адырга келди. Өткөндө бир машина, 3 машина көчөт киргенде мынанын оозуна чейин толуп кетти эле азыр. Көрсөтөйүн. Азыр холодильникке түшөт кайра. Туркиядан алып келебиз. Туркиядан. Бизде сапаттуу көчөт жок. Биздин көчөттөрүбүз эч нерсеге жарабайт. Мына ушул көчөттөрдү биз Туркиядан алып келебиз. Туугандар, кимде мүмкүнчүлүк болсо, туугандар, мындай фура алып койгула. Фурага иштегиле. Россияда жүрөсүңөрбү? Европада жүрөсүңөрбү? Америкада жүрөсүңөрбү? Мына ушундай фура сатып алгыла, туугандарым. Регина Кордия жакшы болот. Оке, аксага кызыл туу айлыгы кандай көчөт жакшы, алма жакшы, алмурут жакшы. Ha bu da ha, çocuk dedi bu reklam yapmak için diyor çekiyor arkadaş. Tamam. Түркчө сүйлөшүп атышат. О, түрктөр яман алдыга кетип калыптыр да. Түркияга барсаң, вообще Европада жүргөндөй болосуң. Совсем. Подвой бар алманыкы, бирок сатпайбыз. 30 миң подвойду өзүбүз отургуза турган болдук. Бардыгын галавал кылабыз дагы. Анан жерибиз бар, бир жерибиз бар. Ошол жерге 20 гектарга эге турган болдук. Бул 30 адырдабыз, туугандар, 30 адырда. Мына ушул ишти ушинтип жолго салып койдук. Ондан карагыла, бул келип эле ушул жерге отуруп алыптыр, мына ишченин баласы. Же апасы бул. Мына келип эле биздикилер жатып алса керек эле, болбосо шопулдатып сууларды толтуруп. Бактар иштеп атат. Сонун эктим. Салам алейкум. Талды эктим эле, өнбөй. Талды эмне кыласың, өнбөй эле койсун. Шарт жүрүп ташта дагы, онан көрөктү азыр кайнолу келди. Кайнолу эгип ал. Мына номер меники: 0550 20 00 07. Black Splendor менен Black Ambler экөө тең келди. Номер бериңчи, малина көчөт алабыз. Личкага жазыла малина көчөт боюнча. Туркиянын Бурсадан алабыз. Бурса. Погодасы ысык көлдүкүндөй. Тоосунда постоянно кар турат. Көздөр мөмөлүү болот декен ака, канаттуу конуптур дейт. Иншалла, Кудай кааласа, айтканың келсин. Мына ушул биз жасап аткан иш кыргыз элине пайдасы тийиш керек да. Кыргыз элине бир дагы тал чыбыгыбыз зыян бербеш керек. Мына ушул биз алып келген көчөттөр кыргыз элине мөмө бериш керек да. Биз ошону үчүн аракет кылып жүрөбүз да. Мөмө бериш керек да бул кыргыз элине. Азыр ушуларды полный чүрөт. Жеромини деген алма келди. Жеромини деген алма базарга киргенде калган алмалар баардыгы токтоп калат да, сатылбай калат. Элдин бардыгы жеромини жеп калат экен да. Көздөр көчөгө экен, брат, чаң тосот деп. Ал жерге жоке, мына жерде сон сливалар бар. Ошол талдай эле жапжашыл болот. Эмени тосот мынаны. Мына Анджелино, мына Стенли. Мына ушул талдын ордуна, теректин ордуна эгиш керек да ушуну. Мына азыр жашыл мурас деп президентибиздин программасы менен бардыгы эле жер сууга жыгач отургузуп атат го. Мындай карап көрсөм, бардыгы эле кара жыгач отургузуп атат да. Ошону президентке жеткириш керек болуп атат. Кара жыгач отургузбагыла. Онон көрөктү балдар жей турган кылып туруп жолдун боюн өрүк, слива, бадам, жаңгак, мынау алмурут, шапталы, кокон киласке, бий алмага толтур деп айтыш керек да. Төрт өрүгү бар ооба, мына өрүгү чоң-чоң мына. Алып келип койгонбуз. Кимге керек болсо, мына Рубистадан 1000 штук калды. Мына Прициядан 3000 штук калды. Ким бак кылып алам десе, мына ушул 3000 штугу 5 гектар жерге жетет мына. 5 гектар жерге Приция эгип алса болот. Мынадан болсо 1,5 гектар жерге Рубиста бар. Алгыла. Даяр проект. О сонун өрүк, нак бар, бар нөк, Вильямс менен Кармен бар. Анджелино бар мына, эң сонун, кышка сактала турган. Биз, туугандар, находимся Ошская область, Карасуйский район, Оцадыр, село Оцадыр, улица Бакирова, Жакып 23. Анан Бишкекте болсо Новопавловка, Фрунзе 143. Ошол жерге келгиле. Как боло тургандары бар. Ооба, как боло тургандары бар. Как боло тургандары бар. Рубиста Бишкекке тиксе болобу дейт. Болот, не болбойт. Ыскөлгө кайсы сорт келесиз? Регина Кордия. Жеромини ысык жерге болбойт. Нактин акчасын айтып кеттиң, 360 сом. Малина көчөт алып 364 каяктан табабыз? Мага Жалал-Абадтабыз, Тейтте дейт. Тейтке болбосо керек. Малина. Малина ысык жер жаман көрөт да. Плюс 28 болгондон кийин малина 85% түшүм бербей коет дагы, анан кийинки жылы уже 3-жылы полный курап калат. Малина только суук жактарды жакшы көрөт. Мейлүн салкын жерлерди жакшы көрөт. Сиз жөнөткөн номерге жазса, биз Бишкектебиз, бизде жок дейт. Жолдар келсе азыр, жолдар келсе. Скина мына ушул жигит салат скинаны, сыймык. Ал телефонун, сыймык. Телефонун. Скина дейби, каяка дейт? Бишкекке дейт. Ошто болбойт да. Алмурт, ошо кандай болот, кеч калбадыбы, аке дейт. Жок, 31-майга чейин кенен отургуза бересиңер. Бул холодильникте турат да көчөттөрүбүз. 360 сом. Рахмат, силердин дагы ишиңерге ийгилик. Мына көчөт келди, гилес издеп, гилеске жетпей калгандар болсо, келгиле. Гилес жалаң тоолуу райондорго отургуза турган сортторун алып келдик. Тоо менен чөлдүн ортосундагы боло турган жерлерге дагы бар. Сыймыктын номерин бериңизчи, Бишкекте эмес, Жалал Абадка дейт. Хорошо, мага личкама жазсаңыз, жөнөтүп коем. Жалал Абадтын такай ным кылып суу коюп турсаңар болот, мен эккем Жалал Абадка дейт. 4 соток огород Бишкекте эмне бактарды отурсам болот? Ассортимент тигиш керек, алма, өрүк, шапталы. Гилас 5 доллардан. Туугандар, гилас. Свежий келди. Гилас түгөнгөн эле. Тез келип алып кетип калла. Бул да түгөнүп калат. Саны чектелүү да. Бул азыр байлардын баардыгы бак отургузган пайдалуу деп келип эле бир партияны бир алып кетип калып атат да. Биз мынантип мактанып, көчөт келди деп атабыз. Түнү менен келип эле бардыгын жүктөп кетип калып атышат. Ошого эртерээк келгиле. Анжелина, алма көчөт канча баасы дейт. Анжелина, бул алма көчөт эмес, слива көчөт. 360 сом. Көчөт керек, 40 штук, ар кандай болот үйдүн жанына. Белый келе бер, 30 адырдабыз. Ар кандай кылып беребиз. Ассортимент. Алма, слива, өрүк, бадам, алмурут, шапталы, гилес, бий алма кылып беребиз. Келе бер. Мына. Мына скина деген. Бул опылитель. Ушудан бир аз калыптыр. Мына зират бар экен. Зират бар. Кимге зират керек болсо. 0550 20 00 07. Мен номерим ким алат эле менен башка? Мына биз алып келген баардык бак-дарактар силерге пайда алып келиш керек да. Скина 450 сом. Гилас 450 сом, жаңгак 450 сом, калганы баардыгы 350 сомдон, 360 сомдон. Анжелино, Стенли, Прица, Рубис да бар. Black Amber, Black Splendor деген сливалар келди. Скина канча сомдон экен дейт. Ушул өсүмдөр атпаша кайсысын солот. Атпаша болбойт да булар. Болсо нарындыктардын баардыгына бак отургуздурат элем. Нарынга только тисель деген карагат болот. Жалал Абадка салып жибересизби бир штук скина дейт. Айгүл, сыймык салса салат, мен сала албайм, убактым жок. Карагат тисель барбы дейт. Карагат тисель майдын башында келет. Зимний груша барбы, канча сомдон полукарлик, алманын түбүн чалбай тургула, туугандар. Алманын түбүн актаса эчтеке болбойбу. Наоборот, пайда болот. Сыймыктын номерин так, эмнеде бар экен сыймыктын номери? Сыймыктын номери бар экен. Мындан да бар экен сыймык байке деп. Мына жазып алла сыймыктын номери. Черешня көрсөтүңүзчү дейт. Мына Кордия Регина деген түндүк тарапка, мына Скина Зират 0900 түштүк тарапка. Кордия Бишкекте жок. Бишкекте гилас калган эмес окшойт. Жалаң алма, алмурут. Бул өз башта калма. Жок, муштак эмес, бул кечээ он Нокенде келди. Карлик, а бул? Ассаламу алейкум, 80 тонна көчөт алса болобу Бишкектен? Боло берет, 800 түп алса да боло берет. Только скина деген гилясты 10дон эле берип атабыз, бул опылитель болгондугу үчүн. Чтобы адамдар, көбүрөөк адамдар гилесиз отургузуп, гилесин түшүмгө киргизип алсын деген ой менен ушундай кылып атабыз да скинаны. А мына зиратты, так, регинаны каалашыңарча ала бересиңер, алманын сортторун. Слива бар, ооба. Мына Стенли деген слива бар. Дүйнө жүзүндөгү эң жакшы чернослив как ушудан түшөт. Бунун клиенти Австрия, Швейцария, Германия алып кетет буну. Өтө жакшы көрүшөт экен. Кагы эң арзан болгондо 200 сомдон сатылат кагы. Түптү карагат сатат дедиңиз эле, ошонун номери барбы сизде? Түшүндүм дейт. Личка жазгыла, таап жөнөтүп коемун. Мынау бул Анджелино деген слива. Былтыры Бишкекте ким көргөн болсо, Ирандан алып келип, ушунун 1 килограммын 300 сомдон сатып жатышты го, ушул слива. 300 сом 1 килограмм, элестетип көргүлө. А Москвада 800 рубльден сатылат, Сальвадордон алып келишет. Эфирди бөлүшкөндөр рахмат, туугандар, бөлүшкүлө, туугандарга бөлүшкүлө, досторго бөлүшкүлө. Айылдын группаларына салгыла. Ошолор информированный болот да. Суроолорун берип алат. Көчөттү каерден алса болот дейт. Мына азыр Новопавловкада балдарыбыз күтүп атат клиенттерди. Клиенттер канча болсо барсаңыздар боло берет. Новопавловкада көчөт бар. Мына ушул Арча Бешик, Ак Өргө, Ала-Тоо, жаң конуштар, баардыгыңыздар үйүңөр пустой турат, эч нерсе жок. Баардыгын базардан ташып алып жеп атасыңар. А ошол жерге 5 сотик жерге 1 тонна биогумусту алып келип, жерди аябай сонун кылып туруп, фреза менен айдатып, мына ошол жерге четкий кылып туруп, 5 сотик жерге эң эле аз дегенде 5 сотик жерге 60 көчөт батырып алсаңыздар болот. 60 көчөт ар бири күчүнө киргенде 50 килограммдан эле берсин, 3 тонна мөмө жемиш чыгып турат. Ай, молодец. Бөлүшкөндөр молодец. Бөлүшкүлө. Молодцы. WhatsApp группаларга бөлүшкүлө. Ошол жерден бизге жаңы-жаңы подписчиктер келет. Мына көргүлө, мына бадам бар, жаңгак бар, слива, өрүк, алмурут, алма, шабдалы, гилес, биялма, бардыгы бар. Бардыгы эгип алса, ким сатып алып жейт дейт. Эч нерсе сатып алыштын кереги жок. Өзүбүздү камсыз кылсак эле жетет. Анан чоң жерлерибиздин бардыгына бизнес үчүн только бадам айдайбыз түштүктө, а түндүктө болсо фундук айдайбыз. Бар черешне, байке скина сорт. Скина туугандар опылитель болот. Мына туугандар. In the red story. Kim kim? Местный жүзүмдөр узакта түшүмгө кирет. Ошол жүзүмүң жок дегенде, ошол жүзүм эң эле жакынкы түшүм бергенде дагы 6 жыл күтөсүң, 10 жылда түшүм берет. Ошон үчүн местный көчөдө отургузба деп урушуп жатам го. Бизнес кандай болуп атат дейт. Бизнес жакшы болуп атат. Жагынын бакты күнү сезон бүтө элекпи? 31 майга чейин отургуза беребиз. 31 майга чейин. Мен кыпчак эмесмин, мен жорумун. Адыгинемин мен. Адыгине. Адыгине. Анжир көчөт бар беле, түгөндү анжир көчөт. Анжирди, кудай кааласа, кийинки жылга аябай көп алып келебиз. Полный ысык жерлерде анжир кылыш керек да. Бир анжирдин дарагы 10 000 сом киреше алып келет хозяинге. Төрт жолу бушат, төрт жолу терип сата бересиң. Күнү түнү акча болуп турат анжириң болсо. Ол эми көрсөтпөдү эгилишин. Скина болбойт. Регина, Кордия жакшы болот Ысык Көлгө. Мына Кордия менен могу Регинаны скриншот кылып ал, ушул экөөнү эгесин. Мына Регина, могу болсо Кордия. Мына, туугандар, көчөттөр келди. Кимге көчөт керек болсо, кайрыласыңар, макулбу? Все, эфирди жаап таштап туруп, кыска видео жасайлы эми. Сен номерине чалсаң, Бишкекке чалып алдың деп алышты го. Ошо Бишкекте боло бермек.